Чоң тоодой карыз болсо дагы дейт, сенин мойнуңда, аддахуллаху анка, сен үчүн Кудай Таалам аны төлөп коет деди. Кул, мынтип айт деди Азирети Али: Аллахумма кфини би халалика ан харамик. О жараткан Кудайым, арамыңдан мени сактап, адалыңды мага жетиштүү кыл. Икфини би халалика, халал мага жетиштүү болсун, арамга менде муктаждык калбай калсын. Халал мага жетиштүү болуп, менде арамга муктаждык калбай калсын. Сен өзүңдүн айкөлдүгүң, фазлиң, карамың менен өзүңөн башкалардан мени бай кыл, яни өзүңөн башка мени муктаж кылба. Сен өзүң айкөлдүгүң менен менин баардык муктаждыгымды өзүң чечип, өзүңдөн башкага мени муктаж кылба деген дуба, урматтуу бир тууганым.